Ак Өргөдөн сонун болгон ремонту менен там сатылат сиздерге. Ориентир бул көчө Муромский көчөсү, туугандар. Сиздер төртүнчү урбанистик жактан келип аткандан кийин бул жерде мынакей Ысык Көл деген шашлычныйдан оң жак бетке айрылып кете турган болсоңуздар, ошол жерде участок жайгашкан. Өйдөрөөк жагында болсо Алыкулова магистраль круговой, бул жерде болсо мынакей Кут курулуш компаниясы этажкаларды салып атат. Бул жерде болсо мынакей Евразия парк түбүндө эле, туугандар. Аркасында болсо Борбор Азияда эң чоң болгон стадион. Локация аябай сонун жерде. Бул стадиондон үйгө чейин бир 3-4 мүнөттө эле жетип каласыздар. Ылдый жагы 77-мектеп. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү сиздер менен. Акелгин калыш болмокчу. Ак Өргөдөн 143 квадрат болгон ушул там сатылат. Участогу 4 сотокту түзөт. Газ, канализация баардыгы үйгө кирген, кошулган, кызыл китеп, техпаспорт, бүттүк документтери бар. Границаларынын баардыгы такталган, заборлору курчалган, вороталары мынакей салынган. Көчөлөрү болсо абдан кенен. Бул жерден бир аз эле, бир 300 метр өйдөрөөк чыга турган болсок, ал жерде Муромский көчө бар. Ошол жерде Евразия парк, жанында Борбор Азияда эң чоң болгон футбольный стадион, туугандар. Ошол стадион менен паркка бир 3 мүнөтталык эле жол. Ылдыйраак түшө турган болсок, 77-мектеп. Мынакей көрүп тургандагыдай эле ушул жол болсо, туугандар, асфальт жол болот экен, бүт проектке кирген экен. Жазында буюрса ушул 77-мектептен Муромский көчөгө чейин ушул жери асфальт болот экен. Бул жактан анча мынчаларында келип айтып кетиптир, бул жака арык салып, бул жака болсо бир аз жылып, бул жактар кеңейткиле деп. Көргөндөгүдөй эле мынакей участок дагы аябай кенен, сонун жерде турат, локация абдан жакшы. Бул жерден бир эки үйдөн кийин эле ал жерде пустой жер бар, ошол жерге болсо спорт комплекс түшөт экен. Үйдүн аркасында болсо гос садик түшөт экен. Границалары мынакей такталган, вороталардын баардыгы салынган. Локация болсо аябай сонун, стадионго да жапжакын, мектеп, садиктер үйдүн түбүндө эле жайгашкан. Үй болсо мынакей абдан сонун болуп салынган, үйдүн ичинде ремонт менен. Мынакей бул жерден навес болсо салынган, оң жак бетинен очакканасы болсо салынган турат. Бир эмес, эки склады бар, туугандар. Бүттүк нерсе салынып, ойлонуштуруп койгон, эч кандай бөлөк нерсе кылбайсыздар, туугандар. Бул жерге келесиздер дагы, үйдү сатып аласыздар дагы, болду, жашайсыздар. Бул жерге очаккана салыш керек экен, навести кылыш керек экен, ворота салыш керек экен, забор куруш керек экен деп ойлонбойсуздар, бүт баардыгы бар. Трехфазка болсо бар экен, туугандар, газ болсо бар экен, канализация болсо бар экен, бүттүгү бар. Үйдүн аркасында болсо мынакей жерлери болсо бар экен. Бул жагы алма бак экен, көрүп турасыздар. Алма бактар жетилип, уже алты жети алмасы турат. Ушул жерден алма жеп, балдарыңыздар ушул жака ойнойт. Үйдүн аркасында туалети, бул жерде дагы мынакей постройка кылганга дагы песколканы тороп коюп туруп, крышасын жабыш керек экен. Крышаларын жабып туруп, өзүңүздөр ушул жака көп нерсеңиздерди мындай ылайыктап, отунгана нарак бирактарыңыздарды кыла берет экенсиздер. Үй болсо мынакей сонун деңгээлде салынган, үйдүн ичинде зыңкыйган ремонту бар. Үйдүн ичине кире турган болсок, туугандар, киргенде эле бул жер мынакей прихожка, көрүп турасыздар. Кийимиңиздердин баарын ушул жерге коесуздар. Сол жак бетке айрыла турган болсок, бул жерде мынакей санузел, туалети, бул жерде болсо газовый котел. Мынакей газ менен үйдү жылытсаңыздар болот, андан тышкары мынакей көмүр менен да жылытсаңыздар болот, трехфазка бар, свет менен дагы жылытсаңыздар болот, туугандар. Үйдө трехфазка бар экен. Бул жака кире турган болсок, мынакей көргөндөй эле үйдүн ичинде сонун болгон ремонт. Сол жак бетин ачап турган болсок, бул жерде бир санузел, мынакей душтары, аристон, раковиналары, стиральный машиналардын баардыгы бул жерде турат. Бул жагына кирсек, мынакей бул жерде кухнясы, кухня гарнитуру болсо мынакей сонун болуп турат. Газ менен үйдөн оокатты жасай бересиздер. Мынакей көргөндөй эле обойлор, сонун сонун обойлор коюлган, үйдө ремонт бар. Мынакей үйдүн аркасында көргөндөй алма багын көрүп отурасыздар. Үйдө турган нерселердин баардыгы калат, анча мынча нерселер кетет дейт, аларын хозяин менен өзүңүздөр сүйлөшө аласыздар. Бул жерде дагы бир спальня, мынакей детский деп койсок деле болот экен. Обойлору да жакшы, сонун болгон ремонту менен. Бул жака кире турган болсок, мынакей бул жерде дагы бир спальня. Отопление болсо свет менен, ошол эле көмүр менен, газ менен жылыта бересиздер. Бул жакта дагы бир спальня, мынакей көргөндөй эле. Андан тышкары мынакей бул жерде бир зал, залы дагы абдан кенен, залында дагы бир 20 киши коноктосоңуздар болот. Обойлордун дагы сонун сонун обойлор коюлган, шторалардын баардыгы бар. Мынакей эч кандай ремонт кылыштын кереги жок, келип эле жашай бересиздер, бир нерсе кылам деп ойлобойсуздар. Бул жерде дагы бир зал, көрөсүздөр. Мынакей үйдө үч спальня, эки зал, 143 квадрат метрди түзөт. Баасы 170 000 долларды сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолдору бар дейт. Реальный клиентке реальный торг дейт. Байланыш телефону болсо 0542 41 44, 0542 41 44. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, бул үйдү сатып алыңыздар.